Башка адамга жалынып: «Пожалуйста, мага көрсөтүп коюңуз милиция бул жакта, кайсы жакта?» Мен 50% билем, мен турецкийди билем 50%. Участковыйду бизди жаныбызда ошо Матлюба деген аял участковый киргенин көрүп эле, баягы апасы: «Мен ушул иштерди кылба дегем, мына акыры», — деп бакырып, урушуп, өзүн уруп кетти. Колумда эч нерсе келбейди, туура. Ikkita nevaram qo'limdan qolib ketdi, ikkalalarim ishlamay qoldi. Bundan kichkina ukasi 3 oy, endi 3ga kiradi. Keyin menga aytyaptiki, yana 5-6 kundan keyin tezroq pul berchi, choy deb, ana deyapti. Ким деген участкалык милиция? Бакыт. Ошол Бакыт. Мыйзам бизге ушул нерсени требовать этип атат: адамдарды, жарандардын укуктарын коргогула, аларды убара кылбагыла деп атат. Жок, буга жабып койгон эч кандай болбойт. Ошол участковый милиция жана тергөөчүгө жоопкерчиликке тартылат, юридикалык баа албетте сөзсүз берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бүгүн биз дагы бир аянычтуу тагдыр жөнүндө көз карашта баян кылмакчыбыз. Ал тагдырдын каарманы Зиёда аттуу кыз. Мындан бир нече ай мурда ошол Турцияга бир кемпирди багам деп барып, бирок сексуалдык кулчулукка туш болгон. Бүгүн биздин студиябызда ошол каармандар келишти. Студиябызга куш келипсиздер, саламатсыздарбы! Андан сырткары биз Ош шаарындагы жана Ош облусундагы омбудсменди жана Ош шаардык кеңешинин депутатын чакырдык. Андан сырткары ошол иш боюнча иш алып жүргөн адвокат жигит дагы бүгүн биздин студияда. Анда, Зиёда, абалы биз ошол окуянын чоо жайын айтып берчи. Кандай болуп сен ошол Турцияга барып калдың да, кандайча алданып калдың, эмне болду эле, кимге жолуктуң, ким сага ошол жерде бар, ошол жакта сен кемпирди багасың деп сага ким рекомендация берди, кимдин ошол аныктамасынын негизинде сен ошол эл көрбөгөн, мындай өзүң билбеген жакка, мисалы үчүн, барып калдың да? Мен, саламатсызбы, мен бул жактан подружкамдын үйүнө баргам да. Подружкамдын үйүндө бир аял, Шахзода деген исимдүү аял, мага: «Бул жакта эмне кыласың, бул жакта нормальный жумуш жок, Истамбулга барып иштебейсиңби?» — деп айтты. Кийин мен айттым: «Менин үйүмдөгү мамам, папам уруксат бербейт, мен Кыргызстандан сыртка чыккан эмесмин», — дедим. Десем, «Бир аялдын номерин берем, барып бул жакта камбыр багып иштесең болот», — деп мага өшүнттү. Кийин у аялдын номерини, менин номеримди у аялга берди. У аял мага 2 ай чалды: «Кел, мен сага билет көтөрөм, мен азыр өзүм Истамбулдамын, бир нормальный чоң аялды багам, кел сен да бул жака», — деди мага. Кийин мен айттым: «Жок, менин апам унабайт, менин апам унабайт, менин эки кичинекей балдарым бар», — дедим. Десем, кийин: «А эмне кыласың, баары бекер дагы эле иштебей атат экенсиң, үйдө эле экенсиң, кел», — деди. Мен «жок» деп өчүрүп койдум. Бул аял өзү Истамбулдан келгенден кийин биздин үйүбүзгө келди. Биздикине келип, Шахзоданын артынан келди. Шахзода эже мына үйдө жашайт деп көрсөтүптүр. Көрсөткөндөн Сенин үйүңбү? Ооба, менин үйүмдү көрсөтүптүр. Кийин менин үйүмө келгенден кийин: «Кел, эмне кыласың бул жакта жашап, сен квартирада дагы эле жашайт экенсиң, кыйын акыбалда жашайт экенсиң, жүр, башка шаарга барып иштесең, мен нормальный иштеп келдим, 11 жылдан берки мен ошол жакта иштейм кемпир багып», — деди. Анан кийин мен «жок, апам унабайт» деп өшүнсөм, апама: «Эже, кызыңызды алып башка шаарга жөнөтсөңүз, нормальный иштейт, иштегенден кийин балдарын дагы эле нормальный багат», — деп өшүнттү мага. Кийин апам айтты: «Жок, мен кызым Оштон чыккан эмес, мен корком кызымды башка шаарга чыгарганга», — деп өшүнттү. Кийин 2 күн үйүбүзгө келди. Шахзада? Жок, Мавлюда. Мавлюда. Мавлюда 2 күн. А, Матлюба экен э. Матлюба 2 күн үйүбүзгө келди да: «Жүр, меникине бар, мен үйүмдөгүлөрдү көр, мени апам менен тааныш», — деп апамы, мени жетелеп үйүнө алып барды. Үйүнө алып барып: «Мына мен чоң аял баккам, менин үйлөрүм нормальный», — деп айткан апамачы. Апам айткан, апам: «Макул, эгер нормальный болсо, сен жооп бере аласың менин кызым нормальный кетип атканына?» — деген да апамачы. Апам ошентсе: «Ооба, эже, мен башым менен жооп берем, нормальный барып иштейт», — деген, нормальный барып иштейт деген. «Болуптур, макул», — деп апам колума паспортун берген, мен уларга берген паспортумучу. Булар мага, апам айткан: «Эртең биринчи күнү мен кызыңызга билет алам», — деген. Апам бул жактан үйгө барып: «Үйдө болом мен кызым», — деген. Кийин түнү: «Жүр, сеникине барып кийимдериңди жинештирип келебиз», — деп түнү эле мага билет алып койгон. Апамдарга айтпай, мени учуруп берип. Десе, Сен, сиздер паспортту бердиңиздер беле? Ооба, мен паспортту бергенден кийин апамга айтпастан, кызыңызды через Өзбекстан учурабыз, Оштон учурбайт, Оштон жок экенин билет деп айткан апамачы. Кийин мени Оштон учуруп салган. Апама мен кызыңызды Өзбекстанга алып өтүп кеттим деп айткан экен. Силер ошол Турцияга учуп атканыңарды билгенсиңерби? Мен Турцияга учуп атканымды билгем, бир чоң аял менен сүйлөшкөм, Турциядагы аял мененчи. Бул жерден ошол Матлюба деген учурду, э? Ооба, Матлюба. Учурду. Ал жактан ким тосуп алды? Үмида кандай деген кыз күтүп кантип алды. Сексуалдык ошол кулчулукка барып түшүп калдыңыз? Мени бул жактан учуп барганымдан кийин мени бир Үмида деген кыз күтүп алды. Кызбы же келинби же аялбы? Жок, менимче, бул жаш эле кыз деп ойлогом. Кийин карасам, чоң эле кыз экен. Кийин мени бул жактан күтүп алгандан кийин мен айттым: мен келдим, мен нормальный шаарды билбейм, мен биринчи жолу келатам бул шаарга депчи. Айткандан кийин бул кыз 2 күн үйүндө алып отурду. Экинчи, үчүнчү күнү, экинчи күнү түнү паспорттарымды алып коюшту. Паспорттарымды алып коюшуп, мен сени акчага алигиндай кылып алгам. Сатып алгам. Мен акча жөнөткөм, мен бергем акча, мага ушундай чоң акча бересиң мага деген. Кийин мен айткам, мен айлам бере албайт сага деп. Кандай азап тозокторду көрдүңүз ошол жакта? Биринчи күндөрдү элестетип айтып бериңизчи мага. Биринчи күнү нормальный болгон, экинчи, үчүнчү күндөрү уже үчүнчү күнү башталган. Десе коркутуу. Эгер ушунча акча бербей турган болсоң, үйүңдөгүлөр кантип берет? Балдарың алып чыгып бирдеке кылып ташташат. Үйүмдөгүлөргө чаба албайт элем. Менин бул жакта сим картам жок эле. Wi-Fi болгон эмес бул жакта. Качан Үмида үйгө келсе, мен эки жолу апама чалып, апа, мен жакшымын, менден кабатыр алба деп айтышка эле курбум жетет эле. Башка сөз айта албай койгом мен апама. Карап турушат эле десеңиз? Да, мен жанымда турат эле, кийин мен апама чалып алат элем, улар Wi-Fi ачып беришет эле магачы. Кийин улар Wi-Fi ачып беришкенден кийин мен апама чалат элем. Мен бул жактан чыгып башка адамга жалынып, пожалуйста, мага көрсөтүп коюңуз милициякана, бул жакта кайсы жакта. Мен 50% билем, мен турецкийди билем 50%. Мен барып айта алам, мага көрсөтүп жардам этип коюңуз десем, бул адам мага макул, мен сени бул жактан алып чыгам деди. Мен чыгам бул жактан десем, сага мүмкүн эмес, жалгыз чыкпайсың сыртка деп. Жалгыз чыгарчу эмеспи? Жок. Камап отурчу. Да, кийин бул жактан бул бала кирип, мага 4000 TL төлөдү. Сыртка алып чыгып кетем, сыртта айлантып, кайтарып колуңа алып келип берем деди. Сизге клиент болуп, мындайча айтканда. Да. Кийин бул адам мени алып чыгып, милициякананы көрсөтүп койду. Мына эмне болду деп алдын сураганда, мындай болду. Мен жанымда документим жок, паспортум да жок, сыртта мүмкүн эмес экен. Мен жүрө албай атам, сыртка дагы эле чыкпайм, үйдүн ичинде эле отурам деп айттым. Айтсам кийин, Милицияга макул. кирип, э? Жок, мен бул Жанагы балага силерди алып чыккан балага, э? Да, кийин бул бала мени бул жактагы милицияканага киргизип берди. Кийинген кийимим менен милицияканада мага ишенбей коюшту. Кийимиңиз кандай? Эмне дейт, ашыкча жаман болчу кийимимчи. Ошондой сексуалдуу Да. көрүнүш үчүн, башка клиенттерге өтүш үчүн ошондой кийгизишкен силерди, э? Кийин бул жактан милицияканага киргенден кийин айттым, мен ушундай Кыргызстан гражданствосумун, колумда документим жок, мен бул жака сатылып кетипмин, жардам бергиле мага деп айттым. Айтсам, мен деди, сени деди, гражданствоң Кыргызстан экендигин мен сага доказать этип бере албайм. Сени үйүңдөгүлөргө чал деди, үйүңдөгүлөр менен деди мен сүйлөшөйүн деди. Кийин үйүндөгүлөр, действительно сен Кыргызстан гражданствосу болсоң, сиздерди паспорт столдон алигинде бизге таштап беришет деди. Кийин мен эжеме чалдым, бир эле эжем билет, ана эжем туура түшүнгөндүгү үчүн түркчаны мен эжеме чалдым, эже ушундай мен сатылып кетипмин. Ол жактан Wi-Fi улап бергенден кийин милиция мен, эжеме чалгандан кийин эжем айтты, макул бер, милиция менен мен сүйлөшөм деп айткан. Ошол жерде сиз сүйлөштүңүз, эжеси катары. Сиз биринчи жолу укканда, ошол Зияданын ошондой сексуалдык кулчулукка барып калганын, өзү билбей барып калганын укканда, кандай кабыл алдыңыз жана ошондой эле сизге эмне деп айтышты алар? Бизде саат 6да сааркында Бузияда мага чалды. Мен өзүмдүн үйүмдө отдельно жашайм. Чалды, и звоногу келип өчүп калыптыр. И потом: «Эже, мени булар сатып ийиптир, биякка иштегени келгендер», — деди. Бул кеткенине, Туркияга кеткенине бир бешинчи, алтынчы күнү да эсеп боюнча. Кеткенден кийинки. «Кандай эле болуп бул сатылып кетет?» — дедим. «Бул невозможный нерсе», — дедим. Ишенбедим. Апама келдим, таң атты, апама келдим. Келип: «Апа, ушундай ситуация экен», — десем, «Балам, андай эместир», — деди. Голосовойун уктурдум, звоногу өчүп, телефондору өчүп калды. Анан кийин мен ошо ким аркылуу кетти бул, кимдер аркылуу дедим. Анан кийин сразу апам көрсөтүп берди: «Вот мыналар аркылуу, мынандай, мынандай», — деп адрестерини. И мен үйүнө бардым алардын. Ошо Матлюбанын, э? Ооба. Биринчи милицияга кайрылдык биз, потому что биз өзүбүздөн өзүбүз бирөөнүн үйүнө бастырып барышка. Ак Буурага кайрылдыңыздар. Ооба, Ак Буурага. Ак Буура бул шартка карайт экен деди. Биз анан кийин Нариманга келдик. Нариманга келгенде милицияларга айттык. Анан кийин ошо Алимтепаны адрести, ошо Алимтепаге, Алимтепанын участковыйын чакырат экен специально, аны чакырышты. Анан кийин ол түнү бардык алардын үйүнө. Баргандан кийин участковый менен биз кирдик, халам, апам, мен. И киргенибизде участковыйду, бизди жаныбызда ошо Матлюба деген аял, участковый киргенин көрүп эле, баягы апасы: «Мен ушул иштерди кылба дегем, мына акыры», — деп бакырып, урушуп, өзүн уруп кетти. Анан кийин үйүндө бир өзбекстандык кыз, бир башкача өзбек кыз, просто она на турецком сүйлөп аткан, анан кийин түрк тилинде. Анан кийин и уякта бизди участковый: «Сен чыгып тур», — деди. Мен «Чыкпайм», — дедим. «Сиңдим каяка катам, эмне?» — десем, анан кийин участковый бул жөнүндө, бул эжени мошеннический башка бир делолору боюнча, башка бир иштерини участковый аякта ошондой притон бар экенин билет экен. Участковый билет, ооба, билет экен. Анан бир табличка менен, үйү веранда экен, киргенибизде көчүгүнүн түбүнө коюп, эже: «Эй, сен өчүп тур, мен сүйлөп атканда», — деп, сигарета кармап чегип. Ошол аялбы? Ооба. Анан участковыйду ушинтип сүйлөп кетти. А участковыйду уруштубу, э, ошо? Ооба. «Сен эмнеге баштап келдиң, сен на какого это?» — деп баштады. Анан кийин участковыйге: «Сүйлөбөйсүзбү?» — дедим. Мен гражданский позиция менен участковыйге: «Сизди ошондой оскорблять этсе, үнүңүздү чыгарбай турасызбы, сүйлөбөйсүзбү?» — дедим. Биз участковыйду, дедим, бир Участковыйдун аты жөнү ким экен? Бактияр деген, Бакыт деп коет экен. Бакыт? Бакыт, Бактияр, ушундай экен. Анан ошенттим десем: «Эй, сен чыгып тур», — деп. Мен «Чыкпайм», — дедим. Анан участковый мени зорло чыгарып ийирди. Чыгарып ийиргенден кийин апам менен отурганда эме деп айтыптыр: «Эми кызың келет, эми эмне кыласың азыр өзүңдү уят кылып, аякта ушундай баардыгы эле кылат», — деп апамга наезжать этип башташыптыр булар. Анан апам чыккандан кийин: «Эмне болду?» — дедим. Халам бар эле биздин жаныбызда. Анан чыгып апама айткандан кийин. «Мейли, иштей берсин ошол, сексуалдык кул болуп», — дептирби? Жок, «Аякта баардыгы эле ушундай иш кылат, азыр Зияда милицияканада экен», — деп айттык. «Зияда милицияканада отурат, паспорту жок экен колунда, это как?» — дедик. Потому что бирөө ишке кетсе, андай жерге түшүп калбайт бир жумага жетпей. Анан кийин ошентсек: «Эй, бул эч нерсе эмес, адамдар ошого барат, кое беришет, бул Зияда ошондой ишке өзү кетти», — деди бизге. Анан кийин биз «Өзү кетсе, — дедик, — бул өзү кеткен болсо, бизге антип чалбайт да», — дедик. Ыйлабайт эле. «Бул ушундай сулуулугу менен сиңдим ошондой ишти Кыргызстанда кылам дегенде кылып коет эле дедик, деп айтсак, анан кийин: «Эй, бар, колуңан келгенин кылчы», — деди. Баягы эми милиция эме деди: «Өзүңөрдү позор кылбагыла, эми баары Зияда ошондой болбосо, эми аяка барганда кылып, акча таап келет», — деп милиционер мени карабай койду. Мен эртеси күнү участкага келип «Таап бересиңер» деп скандал кылдым халам менен. Анан кийин бул келди. Келгенден кийин как это. Матлюба келди? Жок, бул Зияданы биз паспорт, бул чалды бизге звоноктон, дагы следующий день уже чалды күндүзү. Ушул жерден мүмкүн болсо микрофонду берип турасызбы, эжеке? Зияда, сен ошол эжең менен сүйлөшкөндөн кийин ошол үйгө кайра кайтып бардыңбы? Жок. Жок. Кандай болду? Жок, мен эжем менен ошо милицияканага келип, эжем менен, эжеме чалганымдан кийин эжем телефонду биринчи көтөрбөй койгон. Кийин мен колумдан телефонду алып коюшуп, бул жакта милицияканада калгам 2 күн. Экинчи күнү чакырткан. Чакырткандан кийин посольстводон адам кирген. Ул жака киргенден кийин ул жактан вайфайын улап, эже менен сүйлөш, мага документтериңди көрсөтсүн деп айткан. Кыргызстандын өкүлчүлүгүнөн келди сизге адам? Жок, Кыргызстанда эмес, Истамбулдун посольствосу келди. Ул жака посольствосу келип, үйүңдөгүлөргө чал, уларда болот метрика, кичинекей паспортуң, ушундайларың болот, чал деди. Мен эжеме чалдым, өчпөйт. Эжем көтөрдү телефонду. Көтөргөндөн кийин эжеме айттым: эже, дедим, милициялар, Истамбулдун милициялары сиз менен сүйлөшөйүн деп атат. Сүйлөштү. Андан кийин эмне болду? Сүйлөшөйүн деп атат дедим. Десем, эжем макул, бер деди. Эжем менен сүйлөштү. Сүйлөшкөндөн кийин бүгүн, эрте деди, 2 күн деди, биздики ушул жердеги милицияканада калат деди, дагы ушул жакта калат деди. Мен 7 күн милиция, 5 күн милицияканада калгам, 5 күн милиция. Ал үйгө кайра кайтып барбадыңыз? Жок, барганым жок. Сиздин аркаңыздан издегендер болдубу? Ул жактан издегендер болушуптур. Үйүмө Шахзода деген эже келген. Келгенден кийин үчүнчү күнү паспортум милицияканага барып калган. Өзүнөн эле? Өзүнөн өзү эле паспортум милицияканага барып калган. Милициякананы эшигинин астында тура турган адам Каримова Зиёданын, Каримованын документтери деп алып кирип берген мага. Ал кимден алганын айттыбы? Жок, такси алып келип берди деп түшүндүрдү. Вот ошондо биз үйүнө скандал кылып барабыз. Бул экинчиси күнү барган. Барып, ошол жерде баягы таап бергиле деп милицияга кайрылабыз. Биз кайрылганда ошо Матлюбасын алып келет участкага. Участкага алып келгенде бул Шахзодасы мени халамга звонок аркылуу алып, эмне болуп атат деп, анан кийин Зияда ушундай болуппу деп, типа как будто она вообще бул жөнүндө билмемиш адам болуп. Анан кийин буну досу менен биздин үйүбүзгө келет. Булар келгенден кийин биз, улар вообще, биз бул жөнүндө билбейбиз да, номерди кимден алган, бул кантип кеткениничи мен лично билбейм. Анан кийин ошол эже келип туруп, каякта экен, адресин мага айт деди, то есть ошо милиция канадагы адрести. Анан мен паспортун чыгартыш үчүн Нариманда чуркап жүргөн элем. Ошо паспортту форма бирини чыгартырып, аяка ата энемдин баардык копияларын таштайм деп. Анан кийин ул Шахзода эже келгенден кийин үйгө эртеси күнү ошо Зияда турган адрес, местоположенияларды таштаган да. Бул мага түрк посолдору сураган, Кыргызстан посолу деле ал жерге барган, сиз сиңдиңизби, мындайбы деп. Кыргызстан жараны эле, Кыргызстан посольствосу Турцияда бул менен отурганда, мен бизге кайрылууга чыгышкан. Видеозвоноктон, Ватсаптан сүйлөшкөндө айткан, ушу документтерин таштайсыңар депчи. Анан кийин эме кылабыз, пока Зияда баардыгы жакшы, ушундай сатылып кетиптир, буякта арыз Кыргызстанга барып кайрылат деген. Эмнеге дегенде, Кыргызстандын ичинден сатылган үчүн Кыргызстандан милициялар кайрылат, если кандайдыр бир документ керек болсо, бияктан жөнөтүшөт деген. Зияда ошол жерде калганын. Ошондо канча күндө кайра кайтып келди Зияда? 5 күн, 15 күнгө. 15 күнгө чейин ошол Стамбулдагы полиция бөлүмүндө турдуңуздар, э? 7 күн баягы жерде калганы, баягы жерде. Ошондо барганынан 14 күндөн кийин кайра кайтып атат, э? Ооба. 14 күндөн кийин. Анын 7 күнү жанагы зомбулук, зордук зомбулук болгон жерде, а 7 күнү полиция бөлүмүндө калды, ооба. Келип эле, Зиёда, эмне кылдыңыздар анан? Азыр апаңыздардан дагы интервью алып алсам. Сиз баланы бир жака жөнөтөрдө, мейли кемпир баксын, мейли жаш бала баксын, Азиз аке, мейли кандай болгондо деле баланы бир жака жөнөтөрдө мындай сурамжылайт да ата энечи, эмне экен, кандай экен, легалдуубу же легалсызбы, кандай экенин сурайт да. Сиздер ошол кызыкпай туруп эле баланы, кызыңызды кантип жөнөтүрдүңүздөр дейм да. Мен Мүмкүн болсо микрофонду. Мен Shahzodadan so'radim: Shahzoda, sen yolg'on gapirmayapsanmi, uka, dedim. O'sha Matluba bilan uyga borganimizda Matluba aytdi: yo'q, opa, dedi, men, dedi, yaxshi yerga jo'natyapman, u yerda ishlab keladi, opa. Opasi ham uy oldiyu bu ham ikkita farzandiga uy qiladida, vatansiz qolib ketdim, yo kvartirada yashayman, uy kiradida o'ziga, dedi. Uka, yaxshi gapiring, uka, dedim. Siz yaxshi gapirsiz, uka, dedi. Meni qizimni sotib yubormayapsizmi? Meni ko'nglim rosa yomon bo'lyapti, men yolg'iz ayolman, meni aldab qo'ymang, uka, dedim. Desam, yo'q, aldamayman, rosa yaxshi gaplashyapmiz, dedi. Keyin Деп сиз ишендиңиз, ишенип жөнөттүңүз. Кайра келгенден кийин ошол Зияда менен бетме бет келиштиңизби? Yo'q, kelishmadim. Эмнеге? Вообще ko'rishganim yo'q, ko'rmadim, bittam ko'rmadim men u Matlubani, bittam ko'rmadim. Эмнеге? Betimga to'g'ri kelmayapti hali. Qochib yuribdi o'zi. Men aytdim, o'sha Shahzoda kelganda aytdim: "Shahzoda, senlar yolg'on gapirishding, ko'rdingmi, qizimni sotishib yubording", dedim. Rosa uyni ichida to'polon qilib, опер gruppani chaqirib yuborganimizda, uyni ichiga опер chaqirganimizda, Shahzoda aytyapti: "Voy, shart teskari qarab turib, Matlubaga telefon qilyapti, u yarim soatdan keyin qizimni pasporti qo'liga tegib qolyapti." Ал жакта. Ha. Bularga, bular boy, bularga bo'laveradi, bizga bo'lmaydimi, uka, deb men aytdim. "Uka, old ko'rdingmi, qizimni sotishib yubording", desam, "E, senlar kambag'alsanku, qo'lingdan nima kelganini qil, hech narsa qo'lingdan kelmaydi senlar", deb turib charchib ketib qolyapti. Shahzoda qo'lida yo'q, o'sha qo'lida ishlatadigan mashinasi bilan keluvdi. "Qo'lingdan hech narsa kelmaydi senlarni", dedi. Qo'limdan hech narsa kelmaydi, to'g'ri. Ikkita nevaram qo'limdan qolib ketdi, ikkalalarim ishlamay qoldi. Bundan kichkina ukasi endi 3ga kiradi. Meni rosa xo'rlashdiku. Ichkariga kir desam, robotdan tashqarida turib olib, keyin robot katta ochiq turibdi. "Ichkariga kirgin sen", desam, "Hech qilolmaysan", deyapti. "Yo'q, uka, sen ichkariga kirsang, keyin gaplashamiz, meni sharmanda qilma. Aynan uka, hamma qarab turibdi, to'g'rimizdagilar fura minadi, hamma qarab turibdi, baloni o'nglashyapti ular." Shart ichkariga kirdimda, xalatimni, ustimda xalat edi, shart xalatni oldini yechdim, pichoqni olib turib, участковой ni qo'yladim ko'chani o'rtasida. Keyin qochib ketdi. Азыр жанагы мен участковый, ошол участкалык милицияны жөнүндө сүйлөгүм келет да. Алимтепа дейсиңер, ал кайсы регионго карайт? Кара Суу районунун, Кара Суу районго карайт. Ал ошол Алимтепа деген айыл өкмөтүбү же айылбы? Айылдын участкалык милициясы, Бакыт деген жигит. Менимче, ким угуп аткан болсо дагы, ошол Ош облустук ички иштер башкармалыгынын ошол Кара Суу районуна караштуу Алимтепа айыл өкмөтү экен, Алимтепа деген айыл болсо керек, ошо айылдын участкалык милициясы экен. Бакыт деген жигит мына ушундай зордук зомбулуктарды көрсөттү деп атышат. Андан сырткары дагы азыр мага ошол программа башталганга чейин кыздар айтышкан, сиздерге акча айттыбы, акча берейин деп? Ооба, мындай болду. Биз бул жөнүндө анан бардык, милицияга кайрылдык. Кайрылгандан кийин милиция, тергөөчү буга Тергөөчүнүн аты жөнү ким? Самат деген. Самат. Ооба, эметип айтышат: эми акчасын эле ошо моральный ущерб иңи или болбосо ошо билетке акча берип койсун, эмне кыласың өзүңдү позор кылып, болбосо Туркияда болгон баардык нерсени көчөгө айтат экен, баш көтөрө албай каласың деп буну коркутту. Эми ошо коркуткан жок, просто айтып өттү, чындыгын айтыш, айтып өттү. Анан кийин ошо Акчаны берип койсо акчаны берип койсун, кутулсун, эмне кыласың, баары бир факты жок, сатыш үчүн бир факт керек, эми сенин фактың жок да деп, буга сен өзүң согласие менен кеткен экенсиң го деп атат. Анан ооба, бул мен өз согласиям менен кеткем, бирок мен андай ишке деп кеткен эмесмин десе, эми муну кантип доказать этесиң деп атат. Анан кийин мен айттым: ошо буну, дедим, ошондой жаман иш кылган болсо, мына менен кылган, мына ошондой, на русском айтып өтөйүн, сутенершасымын деп келсин тогда, дедим, потому что бирөөнү бирөө просто так жамандап сөгүп кое берет, бул болбогон нерсеге. Бул факты менен болуп атпайбы. Бул аэропортко чейин билет алып, буну жөнөтүп атат. Буну Шахзода келип, биздикине кеткенден кийин колуна билет келип калып атат. Бул Шахзода дегени жети баласыны Кашкар кыштакта багат экен, Зайнабдиновада притону бар экен. Ошол притонду иштетет. Притонду иштетет экен. Ал жерде кыздар бар. Кыздар бар, ооба. Зайнабидинов көчөсүнүн кайсы үйү экен, ошону ачык айтып бере аласызбы? Ооба, Зайнабидиновадан киргенде, Ум базардан киргенде экинчи дом, биринчи подъезд, экинчи этаж. Үйлөрүнө чейин биз бул ситуация болгондо үйлөрүнө адамдарды чакырып, ошентип обсуждать кылганда, үйлөрдө ошондой кыздарды көрүшүптүр. Вот азыр чыгып кеткен тууганыбыз деле көрүптүр ошондойду, башкалар деле подтверждать этип эме. Факт катары ошол алыныптырбы, ошол үйүнөн табылды деп, ошол жанагы опер группаны чакырдык, анан милицияны чакырдык деп атпайсыңарбы? Опер участкалар, билбейм, кандай билет экен, что где ушундай эмелер. Ал үйдөгү жашоочулар баары эле билет да, ошо эгерде барып сурамжылоо жүргүзө турган болсо? Участковый лер билет экен ушундай кайсы жерде притон бар экенин, кайсы жерде эмне бар экенин. Акчасын алабы, эмне болот, кандай, билбейм, карабайт экен конкретно. Рахмат. Азизбек аке, сизге мен трубканы берсем. Жаш, мен сиздерге акыл үйрөткүм келбейт, бирок окуянын ушундай болуп кетишине кандайдыр бир учурда силер деле айыптуу эмессиздерби? Bu narsani men bilmovdim. Men qizim uyida ish qilayotgandim. Bu Turkiyaga ketganligi men bilganim yo'q edi. Билген жоксуз. 2 kun, 3 kundan keyin telefon bo'lyotadi. Ota, dedi, desa, meni sotib yuborishdi, dedi. Dodibek, qo'yingchi, dedim. Qizim bilan nimaga bordim, Akburaga borib, Akburadan nima qildim, nimaga, nariyoqqa bordik. Keyin mendan aqcha so'radim участковый. Даже mashinaga ham to'ladik biz, aqchasini to'ladik. Men, deydi, участковый bo'lsam, deydi, nimaga meni mashinam yo'q, senlar mashinaga kelib olib ketishing meni, dedi. Участкалык милиция. Участковый. Endi keyin men aytdikki, aqcha berasanmi, dedi. Hozir yanimda aqcham yo'q edi. Men borib pulni hozir nimaga ishlatib yubordim, qarz olib, birovlardan qarz olib bilet oldim, deb. Keyin Кызыңызды кайтарып алыш үчүн. Keyin 200 so'm cho'ntagimda bor deb, mana nima qilib qo'y desam, keyin menga aytyaptiki, yana 5-6 kundan keyin tezroq pul berchi, choy ichgani, deb, ana shunaqa deyapti. Ким деген участкалык милиция? Бакыт. Ошол Бакыт. Кайра эле ошол Алим Тепа деген айылынын участкалык милициясы. Кайтып эле ошол Ош облустук ички иштер башкармалыгынын башчысына официалдуу түрдө эле кайрылып коеюнчу, урматтуу. Nariman начальникке кирдим. Кирип, биринчи мен киргенмин, мен заявление мен жазганмын өзү. Кызым anaqa bo'ldi. Арызды сиз жазгансыз. Арызды мен жазганмын. Biz arizani biz yozganmiz. Oxiri keyin men majbur bo'ldim, sizlarga keldim. Kelib hech kim buni ishni ko'rmayapti. Men oxiri, agar iloji bo'lsa, men prezidentga boraman. Акырына чейин жетем деп жүрөсүз, туурабы? Рахмат. Азыр эми мынакей бүгүн биз ситуацияны көрүп алдык. Болот мырза, Улукбек мырза, Адилет мырза, көрүп алдыңыздар. Адилет мырза, ушул иш боюнча 2 күн эле болду, бир күн болду. Сиз мүмкүн болсо микрофонду алсаңыз. 2 күн болду, ошол жактоочусу катары иштеп атат. Андан сырткары Ош шаардык кеңешинин депутатын чакырганмын, Болот мырзаны. Дал ушул маселеде баш оорутуп иштеп келет. Андан сырткары ушул Ош шаары жана областы боюнча акыйкатчысы Улукбек мырзаны чакырганмын. Мынакей, ситуацияны көрдүңөр, жагдайды. Эмне дейсиздер? Сизден баштасак. Саламатсызбы! Ситуация боюнча айта кетсек, мына пострадавший Зөөдахан кечээ жакында эле бизге кайрылган. Ал боюнча толук кандуу териштирүү жүрөбүз. Прокуратурага арыз жазып кайрылабыз, участковыйдун атынан, тергөөчүнүн үстүнөн ишти толук кандуу иликтейбиз. Биздин колдон келишинче иш аракеттерди алып барабыз. Азыр кайсы процессти баштадыңыз? Азыр биз таанышуудабыз, тергөө иш материалдары менен таанышууга эртең же бүгүн түшөбүз. Срочный порядокко түшүп, полный иштердин материалдары менен таанышабыз. Баягы деталдарын айтып атпайбы бизден акча сурады участкалык милиция, бизди кордоду, анан бизди сөктү, бизге орой мамиле жасады. Андан сырткары дагы ошол участкалык милиция ортодо көпүрөгө окшоп, жанагы акчасын алып кое бербейсиңерби, бул ишти, кылмыш ишин жаап кое бербейлиби, кылмыш ишин козгобой эле койбойлубу деп. Бул жерде өтө чоң маселе болуп атпайбы, бул жерде адам сатуу маселеси болуп атат. Буну кантип жаап койсо болот деп ойлойсуз да? Жок, буга жаап койгон эч кандай болбойт. Ошол участковый милиция жана тергөөчүгө жоопкерчиликке тартылат, юридикалык баа албетте сөзсүз берилет. Ал үчүн прокуратурага жакын арада кайрылабыз. Сиздер катты даярдап, бүт бар жогун даярдап атасыздар азыр, э? А мен мисалы үчүн журналист катары кызыгып сураган себеби, бул маселени биз ушул бүгүн эле токтотуп койбойбуз да. Биз бул маселени акырына чейин жеткенге чейин ошол сиздер менен бирге болуп, студиябыз, биздин студиябыз дайыма сиздер үчүн ачык деп айткым келет. Улукбек мырза, сиз азыр булардан арыз алмай сайын маселени баштай албайсыз, бирок көрүп турасызбы, чечиле турган эле маселе да, э? Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, урматтуу телекөрүүчүлөр! Биздин Акыйкат институтунда ушул маселелер боюнча бүгүнкү кайрылган маселе абдан өкүнүчтүү маселе. Бул өкүнүчтүү маселе. Бул кызга чоң рахмат деп койсок болот, өзүнүн ушул тагдырын айтып, мына жерге алып чыккан. Сизге да рахмат, ушуну алып чыккан. Коомдо ушундай адамдар аз болуп атат да. Ошондой десе, жабылбайдан жабылбай койсо калсын деген маселеге алып келатат да. Жанагы, в том числе участковый, в том числе тергөөчү, ошонун баардыгы ушундай коомдуктукка алып чыга турган, мына ушундай смелый, өздөрүнүн мынандай болуп атат деген алып чыккандар болсо, биздин коомубуз алдыга бир жылат деген ойдобуз да. Анан эми биздин мыйзамыбызда парламентти көзөмөлдөп коет биздики. Ошол мыйзамдын негизинде биз дагы булардан арыздын негизинде эмнеге токтоп калды арызды, эмнеге эмне болду, адвокат менен да сүйлөшөбүз, жактоочусу менен да сүйлөшөбүз. Ошол делону эгер токтотуп койгон болсо, аны кайрадан жандандырып, аны сотко чейин жеткиргенге толук мыйзамдуу аракеттерди кылабыз. Акыйкат болушун. Толук аракеттерди жасайбыз биз тараптанчы. Бул жерде айтып атпайбы, жана участкалык милиция жана Матлюба дегенди катуу сүйлөй албайт экен. Ал Матлюба деген участкалык милицияны: «Сен эмне, сен жөн туруп тур, мен сүйлөйүн», — деп жанагынтип кекетип атат. Алар бирге болушу мүмкүн деген булардын мындай ойлору дагы бар да. Булардын укугу, элдин укугу, жөнөкөй жарандын укугу качан корголот да? Эми ошол туура айтып атасыз. Мунун укугун ошол башталганда, арыз башталганда жабылып, токтолуп калып атат да. Ошонун арызы дагы токтоп, дальше кетпей, анын дагы жогорулап кетиш керек эле да. Ошол Матлюбаны жоопко тартыш үчүн, ошол участкалык инспекторду кандайдыр бир жоопкерчиликке тартыш үчүн анын арызы токтоп калбай кетиш керек эле. Ошол жерден такалып, жерде калып атат. Ошол такалган жеринен акыйкат болушун изилдеп, биз дагы тактап, жактоочу менен бирге дагы арыздарды жазып, прокуратурага, тияк бияка деп туруп, муну сотко чейин жеткиргенге толук көзөмөлдөгөнгө аракет кылабыз биз дагы. Сиздер азыр айтып атышпайбы, биз эми кембагал жашайбыз деп. Кембагал деген эми колубузда бере турган акча жок депчи, ашыкча акчабыз жок деп. Анан мына ушул консультациялар, кеңеш берүүлөр, булар менен бирге жүрүү маселесинде мамлекет тарабынан каржыланасыздарбы же адвокаттарга окшоп сиздерди каржылайбы? Бизде азыр Ош облусу, Ош шаары, Ош облусу өкмөтчүлүктө «Жигердүү жарандар» деген бейөкмөт уюмдун эки юристи бар. Эки юрист иштейт бизде 2 жылдан бери. Ушул мен азыр мына берүү бүткөндөн кийин алып барып, бул юристтер менен жолуктурам буларды дагы, өзүбүз да ошол жерде сүйлөшөбүз. Арыздарын алып туруп дагы болгон эле кыл, ар бир фактысы боюнча өздөрүнчө детальный, ар биринчи жана участковый боюнча дагы, наркы Матлюбасы боюнча дагы, ар бир боюнча арыздарын алып, азыр тиешелүү органдарга биз сөзсүз жиберип, аны көзөмөлдөп турабыз биз. Рахмат, Болот мырза. Азыр ошол айтылган адам, Матлюба деген адам, Алимтепа дегени менен, бирок Ош шаарынын Зайнабидинов көчөсүндө дагы ошондой притону бар экен да. Шахзаданыкы бар. Бирок мен азыр акыйкат чыгарып алайынчы, мындай далилдеп алайын. Эмне үчүн сиздер биринчи Ак Буурага бардыңыздар? Жашаган жериңиздер Ошпу? Мен биринчи кайрыл Мен Ош шаарында, өзүм Ош шаарында, Калинин көчөдө. Мен заявлениени Ак Буурага жазаман деп Ак Буурага барсам, Ак Буура бизди каерде болгон болсо, ал жака барыш керек деп, биз Нариманга жөнөттү. Эми Нариманга барып, биринчи начальникке турган экен, начальник менен гаплаштык. Начальник азыр бир кирип чыгат, көрөт деди. Ашынга бердик. Уну тергөөчү башкасына өткөзүп барды. Биз ортодо. Сиз бирок Ош шаарынын тургунусузбу? Ош шаарынын. Ош шаарынын тургуну. Болот мырза. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, бул коноктор. Чындыгында бул маселе аябай оор маселе. Мындай маселе коомубуздагы аябай орчундуу маселелердин бири десек болот. Себеби жана жогоруда айткандай, бул рахмат айтышыбыз керек, себеби коомго ушул нерсени алып чыгып атасыздар. Бул нерсе көптөгөн дагы ушуга окшогон кылмыштарды алдын алганга чоң өбөлгө болуп берет да. Анан жанагы маселе боюнча эми, как мен өзүм кесибим юрист болгондуктан, юридикалык жагын дагы айтып өтсөм, Кыргыз Республикасынын Жазык процессуалдык кодексинин талаптарына ылайык, эгерде аксакал айтып атпайбы, кайсыл жерге барып арыз жазса дагы, ал арызды кабыл алып, караштуулугу боюнча жөнөткөнгө ал укук коргоо органдарынын укугу. Адамдарды убара кылбаш керек да, сен тияка барып жаз, сен тияка. Бул жерде да туура эмес болгон. Бул жерде милдетти да, алардын, укук коргоо органдарынын милдети болуп калат. Мисалы, Ак Буурага барып арыз жазгандан кийин Нариманга алар өздөрү жөнөтүш керек, өздөрү жөнөтүш керек, териштирүү ошол жерден өзү жүрө бериш керек. Мындайча айтканда, мыйзам бизге ушул нерсени требовать этип атат: адамдарды, жарандардын укуктарын коргогула, аларды убара кылбагыла деп атат. Бул биринчи жагдай. Экинчи жагдайын алып карай турган болсок, эгерде кылмыштын курамы, бул эжелер айтып аткандыктан, бул кыздар айтып аткандыктан, кылмыштын курамы, состав преступления деп коет да, кылмыштын курамы ал жерде бар көрүнүп турат да. Адам сатуу менен, бул Жазык процессуалдык кодексинин 166-беренесинин талаптарына ылайык адамды сатып атат. Бул жерде состав, кылмыштын курамы бар деп көрүп атат да. Демек, бул жерде кылмыш козголуш керек болчу, бүгүнкү күнгө чейин териштирүү жүргүзүш керек болчу. Ал эми жанагыдай укук коргоо органдарынын айрым кызматкерлеринин аракеттерине карата, бул Жазык процессуалдык кодексинин 337-статьясы, башкача айтканда, өзүнүн кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу менен кылмыш ишин дагы үстүнөн териштирсе болот. Себеби жаран арыз менен кайрылгандан кийин анын териштирүү мөөнөттөрү дагы бар. Кылмыш иши козголобу, козголбойбу, бүгүнкү күнгө чейин стадия, кайсы стадияда тургандыгы дагы белгисиз болуп атат да кылмыштынчы. Да, факт бар, преступление бар, арыз жазылган. Бирок кылмыш козголгон эмес. Кылмыш козголгон эмес. Бул жерде дагы чоң бир күмөн ойлор жаратат, себеби ошол эле Жазык процессуалдык кодекстин 150, 151- беренесинин талаптарында көрсөтүлөт, эгерде арыз түшкөндөн кийин алар сөзсүз түрдө козголууга же отказ кылганга жатат деп турат да. Но бул жактардын айтып аткандыгы боюнча, ал жерде кылмыштын курамы бар экендиги дагы көрүнүп атат. Бул боюнча дагы юридикалык баа берилиш керек. Бул жерде азыр баягы орустарда сөз бар го, «безответственность поражает» деп, бизде баягындай болуп атат да. Бул эч кимде ответственности жок болуп атат да, экинчи кылмышты дагы поражать этип атат да. Башкача айтканда, укук коргоо органдарга чейинки жазылган кылмышты таза иликтебей, и укук коргоо органдарынын айрым кызматкерлери дагы, мүмкүн, бул жерде толук биз билбейбиз, мүмкүн, алар дагы ошол кылмыштын, өздөрү дагы бир кылмыштын башталышына башталып калдыбы деген дагы күмөн ойлор жаралат да. Мен ойлойм, адилет мырзалар булар боюнча иштесе керек, толугу менен арыздар жазылса керек. Бул жакта уже акыйкат аппараты дагы иштейбиз деп атат. Если жазыла турган болсо, сөзсүз түрдө буга укуктук баа берилет. Жана өздөрү дагы айтып атпайбы, мамлекет тарабынан бүгүнкү күндө баардык шарттар көрсөтүлгөн. Биздин мамлекет баардык жараны баягы бай, кедей, кембагал деп бөлбөйт. Мыйзамда так көрсөтүлөт: баардыгыбыздын, мисалы, байдын дагы, кембагалдын дагы, жөнөкөй жарандын дагы, мамлекеттик кызматкердин дагы, президенттин дагы, депутаттын дагы баардыгынын укугу бирдей корголуш керек. Бирок ошондой болбой атат да, Болот мырза. Ошого мына азыр уже ал нерсе башталып атат да. Мына, мисалы, карай турган болсок, сизге посольстводон адамдар барып атат да. Ооба, барыптыр. Бул жерде, мисалы, мамлекет жардам берип атат. Мамлекет жардам берип, өзүнүн «мен жараным, бул Кыргызстандын жараны» деп туруп, бул жака алып келгенге ошол жерде көмөк көрсөтүп атат мамлекетчи. И эми бул жактан арыз жазылып атат, арыз процедура кетип атат, но аркасынан түшпөй калып аткан жагдай болуп атат да. Ооба, мен арыз жаздым. Жазганыма уже бир айдан өттү, бир айдан өттү. Үч тергөөчү уже башка башка кылып, ишти жабып, кыскартырып коюп атат, ишти кыскартырып коюп атат. А эмнеге? Бул мен Кыргызстандын гражданствосумун го. Жок, ал жерде туура маселени айтып атасыздар да. Азыр мына адвокаттар эми иштейт ал боюнчачы. Эгерде кылмыш иш козголду, козголбош керектиги боюнча бул 10 күн ичинде живый, башкача айтканда, жөн эле арыз менен кайрылгандан кийин 10 күн ичинде териштирүү жүрөт. Эгерде териштирүүлөрдө кылмыштын составы билине турган болсо, анда кылмыш иши козгоо боюнча Канча күндө бериш керек? 10 күн ичинде тергөөчү. Булар бир айдан бери. Бул жерде эми мындай бир жагдай, бир процедуралар бар да. Жазган болсок. Жок, ал жерде дагы бир процедуралар бар, кошумча изилдөөлөр жүргүзүлүп калышы мүмкүн. Мисалы, бир кылмышты болду, анын аркасынан да изилдөөлөр жүргүзүлүп калышы мүмкүн да. Же ошол мезгилде кылмыштын курамы бар, жок экендиги боюнча же отказной материал чыгыш керек, же кылмыш ишин козгоо боюнча материал чыгыш керек. Эгерде отказной чыга турган болсо, бул процедурасы бар атайын УПКда, өзүнүн прокуратура органдарына арыз менен кайрыласыз. Азыр адилет мырза туура айтып атат, булардын, эгерде бул материалдарын полный изилдеп чыккандан кийин, биз прокуратура органдарына атайын арыз менен кайрылабыз деп атат. Себеби көзөмөлдөөчү орган бүгүнкү күндө прокуратура. Демек, мындан кийинки дагы шагтар болот дейм. Ал эми сиз айткандыгыңыз боюнча, Ош шаарында ушундай притондор болуп атат деген нерсе, бул мыйзамда, ошол эле мезгилде Кылмыш жаза кодексинин талаптарында так көрсөтүлгөн: притон уюштуруу жана сойкулукка тартуу, сойкулук уюштуруу деген дагы. Бул боюнча дагы чоң кылмыш иши козголот. Мына бүгүн бир жагынан айта турган болсок, мына силер арыз жазбасаңар дагы, бүгүнкү күндө мынау телевиденияга чыгып атат. Мыйзамдын талаптарында так көрсөтүлөт: эгерде массалык маалымат каражаттарына чыккан кандай гана кылмыштын окуялары боюнча маалымат боло турган болсо, ал ЖБИга катталат дагы, териштирүү жүрөт деп. Мен ойлойм, бүгүнкү сиздердин айтып аткан, бул жерде айтып аткан сөзүңүздөр менен дагы Ош шаардык же Ош областтык ички иштер башкармалыгы дагы ал боюнча дагы чара көрөт деп ойлоймун. Менимче, азыр дагы сиздерге, ушул омбудсмендерге, анан депутатка мындай суроом бар да. Менимче, бир ай бою кармалыптыр буларчы, бир ай бою ошол айтып атпайбы, процесстерди кыскартып салып атышат деп атпайбы. Анан экинчиси, булардын бүдөмүк болгон жери жанагы Матлюба деген. Эмне үчүн өзү булар арыз жазгандан кийин ошол Матлюба дегенди жок дегенде 48 саатка кармаш керек беле же андай кармабаш керек беле? Кармалдыбы, кармалган жокпу? Кармалган жок деп атышат. Ал тескерисинче, участкалык милицияга кыйкырып атат деп атат, притонунан барып кармашты деп атат. Ошол жерде дагы алар эч нерсе дей албады дейт. Арыз жазылгандан кийин ал адамды эмне үчүн тыкыр текшерилген жок? Улукбек мырза, сиз да өзүңүз мурда милиция кызматкери болгонсуз. Мен эми мындай болуп атат да, бир ай деген мөөнөт өтө узак мөөнөт да. Бияк айтып кетти, 10 күндө чечилет депчи. 10 күндө буга билдирүү беришкен милдеттүү. Жагы суроомо жооп берсеңиз, эмне үчүн 72 саат дейт, 72 эмес, 48 саат эле кармап Жок, мен ошону айтып атам. Жок дегенде. Мен ошол, бул ал кылмыш козголгон эмес. Мен азыр эмесине козгогон эмес. Эгер кылмыш козголгондон да кармалат эле. Кармалмак. Кылмыш козголгон Буларды эмес. алдап атышат. Ошо кылмыш козголбогондун натыйжасында буга билдирүү да берген эмес, немеде турат. Эми бул жактоочусу барып таанышып атат деп атат. Эгер козголбогон болсо, анда козготконго аракет кылып, дагы дальше процедурасына кеткенге аракет кылабыз, жардам беребиз биз. Козголбогон болсо, ошол козгобой жүргөн тергөөчүлөрдүн үстүнөн дагы кылмыш иши козголуш керекпи? Ал боюнча, ооба, козголуш керек. Прокуратура менен тергөө судьясы козголуп, чара көрүлөт, керек болсо иштен алынышат. А азыркы учурда биз иш материалдары менен тааныш эмеспиз. Азыр РППга иш арыз катталдыбы, катталбадыбы, ол дагы бир суроо пайда болуп атат да. Ошондуктан биз жакын арада баардык иш материалдары менен таанышып, участковыйга барып, тергөөчүгө барып, иш материалы менен толук кандуу таанышкандан кийин же омбудсмен же баардыгыбыз баа беребиз да, кайсыл жака кайрылып, кандай кылып баардыгыбыз. Ушул сөзгө кошулам да. Менде азыр, менде да ошол бирдеме ой кетип атат да: бул арыз катталдыбы, катталбадыбы деген ой кетип атат да. Жана буяк айткандай, буяк Нариманга жибербей бул кишини, ошол Ак Буурада арызын алып, арызын Булар өздөрүнүн укугун билбей атышат да. Арызын алып, бул кишини аяка бар, бияка бар дебестен, арызын алып туруп, бул жерде уголовно процессуальный кодексте да талабында да ошондой. Андан сырткары закон, мыйзам бар өзүнчө, жарандардын арыз даттанууларын каттоо, анын тартиби, чечүү тартиби деген. Анда да жакшылап кара ак менен жазып койгон: ким, кандай уюм, мекеме, уюм болбосун, ар бир жарандын арызын милдеттүү түрдө алат. Анан кайсы жерде жашабасын, кайсы жерде жашабасын, анан караштуулугу боюнча, жери боюнча, анан ар жагы кетилет да. Анда бөлүп Ал эми бере беришет. Мынау арыз боюнча, бул кыздын арызы боюнча мен жактоочунун эмесине кошулуп атам. Азыр, может, катталбай, ошол жанагы баягы жең ичинде жанагынтип буга эмени айтып, сөздөрдү айтып, Жөн эле ишти жаап коелу деп. Ишти жаап коелу, анан тигин жол кираңды берип коелу, тигиндей мындай деп туруп эле каттабай эле, может, административдик чара колдонуп коюшу мүмкүн деген ой кетип атат да менде азыр. Эми аны жанагы дагы неметсе, бул чогулуп иштейбиз го, ошондон көрөбүз го мындан эмесин. Болот мырза, азыр чукул иретинде эмне кылыш керек булар? Жана ошондой эле Адилет мырзага кандай кеңеш бересиз, эмне кылыш керек жана ошондой эле кантип жардам бере аласыздар азыр? Анан мен программаны бүтөйүн деп калды, ошон үчүн алдын ала айтып коеюн: бул программага биз кайра кайталабыз, бул окуяга биз кайра кайтып келебиз. Ошондо, Адилет мырза, Болот мырза, кайсы учурга чейин биз, кайсы бир 10 күндөн кийинби, 20 күндөн кийинби кайтканыбыз жакшыбы? Кайсы күнгө чейин сиздер мага мындай бирдиктүү бир базалык мындай бир жооп айта аласыздар да, момундай болду деген жоопту качан айта аласыздар? Эми жогорудагы маселелер боюнча бул адвокаттар иштейт, адилеттер. Мен азыр кеңешим, бизде азыр могул жерде бүгүнтөн баштап уже процесс башталат. Себеби УПКнын кылмыш жаза процессуалдык кодексинин талаптарында так көрсөтүлөт: эгерде массалык маалымат каражаттарына чыккан кандай гана кылмыштуу билдирүүлөр боло турган болсо, ал кылмыштар бирдиктүү реестрине катталып, ага юридикалык баа берилиш керек деп турат. Демек, бүгүн биз бул жерде айтылган сөздөрүбүз, бүгүн бул жерде сиз түздөн түз дагы кайрылып атасыз, бул боюнча сөзсүз түрдө кылмыштын бирдиктүү реестрине катталат. Сиздин дагы сөзүңүз, бул жерде айтылып аткан дагы сөздөр дагы катталат. Ал боюнча, мисалы, тергөөчүгө же участковойго укуктук юридикалык баа берүү боюнча атайын прокуратура органдарынын кылмыштуу бирдиктүү реестрине катталып, алар юридикалык бааны беришет. Мына бүгүнкү күндөн баштап, ошо сиз айтып аткандан күндөн баштап. Бүгүнкү күндөн баштап ошол укуктук баа берүү канчага чейин созулат? Процедурасы уже кетти. Бул 10 күн ичинде бул кылмыш козгоо боюнча же кылмыш ишин козгоодон баш тартуу боюнча атайын тергөөчүнүн токтому кабыл алынат. Бул маселеге бир ай ичинде кайтса болот. Бир ай ичинде кылмыш иши козголдубу, кимдер сурак берди, кимдерде, баягы эгерде суракта кандайдыр бири бирине карама каршылыктар болуп кала турган болсо, беттештирүү болду, болбоду, бир ай ичинде жаап карап кое турган маселе. Себеби баардык кылмыштын катышуучулары бүгүнкү күндө мына Ош шаарында, ушунун айланасында жүрүп атат да. Рахмат сиздерге баарыңыздарга чоң. Мынакей, бүгүн биз дагы бир ошол биз билбеген туңгуюк бир жашоодогу дагы бир кылмыш иши болгонун аныктап, тактап бериш үчүн ушунча адамды чакырдык жана ошондой эле өздөрүнүн юридикалык бааларын беришти: канчалык деңгээлде чын эле кылмыш иши болгон жана ошондой эле канчалык деңгээлде кылмыш иши козголуш керектиги боюнча. Ал эми юридикалык бааны ошол участкалык милицияларга жана ошондой эле тергөөчүлөргө сөзсүз түрдө Ош шаардык прокуратурасы, Ош облустук прокуратурасы берет деген ой менен жана ошондой эле бул маселеге кайрадан бир айдан кийин биз кайра кайтып келебиз деген ой менен бүгүнкү программанын соңуна чыгам. Саламатта калыңыздар.